Здравствуйте, Гүлнара Толкунбаева, мен жөнөттүм. Саламатсызбы, эжеке, мен Нурзаттанмын. Мен Кеңеш Умармын. Ай чыкты. Ай чыкты, карачы, ай. Эй, сен отуруп алып туруп алып айтасың болсо, отуруп алып айтсаң, ырдасаң. Э да, Сөйлүк, туруп алып ырдаган жакшы, Сөйлүк. Туруп алып ырдап аткан баланы эмне неметип атасың? Э, ана голосовой угула кала, чүгүр чүгүр болуп алыстан отуруп алып ырдасаң. Угулат. Угулат болчу, бекер өлтүрдүм эле. Шарманда болуп. Бар, кой, сен кылбай эле койчу, мен өзүм неме. Шарманда болупту, өчүрүп коюң. Элең отурайын, Сөйлүк. Эмнени өчүрөйүн, эмнени? Мен айткам ушундай болот деп. Сен жөн тур да, туруп алып ырдаган баланы эмне бузуп атасың, Сөйлүк? Э, голосовой канча угулбай калат. Угулат, туруп алып. Жаман. Саламатсызбы, эжеке, мен жомокту айтып берейин. Илгери өткөн заманда жыл аттуу акылман жашаптыр. Анын төрт уулу болуптур. Күз, жай, жаз, кыш деген уулу. Өлө эле калбайсың, эмне тантырап калдың? Эмне тантырап калдың, эй? Төрт уулу болуптур деп жаз менен жайды айта албайсың да, жаз, жай, кыш, күз деген. Башың ара жерде калгыр, башың сайда. Мен телефонду тиктейсиң, алып кетип тиктейсиң да, башың жерде калгыр. Мен көрсөтүп койгондо ошо билбеген жериңи көрсөтүп атыр, мына айтылбай калды деп. Ошондо окуп турбай эле кыш дей койбойсуңбу? Башың жерде мээрге келгенде жылды көрсөтсөм, жылды окуй албай туруп. Өлүп эле калбайсың, башың кара жерде сүрөткө. Башты азыр өлтүрүп таштаймын. Саламатсызбы, эжеке, саламатта калыңыз. Эмне дабдырап атасың? Саламатсызбы, эжеке, саламатта калыңыз десин де. Алып кел бияка.